мамлекетте азыр қату тарты орноп калды мисалы үчүн сырткы маселелер боюнча акылбек жапаров унчуккан жок генерал камчы ташиев ал кишинин мойнуна жүктөлгөн күнү түнү ошол жакта жашайт самолетто жашайт мына көкөтөйдүн ашында деп айтып атышпайбы көкөтөйдүн көк туусу қалқылдап, калкылдап чатқан жаткан калайык атка минди шартылдап тиги казактын деген сұлтаны биздин бір чоң адамыбыз менен бий же манабыз менен жолуккан аткан экен деп анан алдынан чабарман чаптырышкан эң дагы бир белгилей кетчү нерсе кайсы жерге барып жолугуп келсе эки айдан кийин жерге барып жыйынтыгын угуп атат эмне болду мен эки ай мурда тапшырма бердим эле президентти туурап биз дагы бара беребиз элге жолугуп пикирлерин жазып келип айта беребиз даңазалай беребиз баладай сүйүнүп жүрөт ба. эмне жардам берейин кандай шарттарды түзөлү бишкектин мэри кел бардық шарттарды түз дөп мына карап отурдуңар го көрүп отурдуңар го кымындай жаңылыкка аябай қуанады саламатсызбы сүйүнбек мырза студиябызга кош келдиңиз бүгүн сизди студиябызга чакырганыбыздын себеби негизи эле ушул мамлекеттик катчы катары бүгүн өлкөдө болуп жаткан Ән, жалпы абалга саясий абалга бир баа берип кетесизби деп ойлогонбуз ушул отуз жылдык өзүңүздүн тажрыйбаңызда биздин акыркы бир беш жылдын ичинде бизде мындай социалдык тармактар элге жанагындай бир кабарлар маалыматтар бат жетүү тармагы абдан өнүгүп кетти анан кийин мына акыркы ушул президенттер менен иштеп жаткан учурда ушул нерсени биздин коомчулукка кандай зыян пайдасы тийип жатат деп ойлойсуз кубануу ә, менен эле айтыш керек менин оюмча ке биздин социалдык тармак өтө таасирдүү өтө күчтүү тармак айланды ә, бизде жарандарыбыз уюмдар ар кандай силердикине окшогон сайттык уюмдар ачык даана өз пикирлерин айтып атат эми кээ бир жерлерде аша чапкандык болушу мүмкүн эл болгондон кийин көп болгондон кийин ә, пикирдин дагы көп болушу ә, бул негизи жакшы жолго оңолуу жолго түшүп алган өлкөнүн маңдайына жазылган көрүнүш да оңоло турган өлкө келечеги бар өлкө келечеги кең өлкө улуттук наркын тарыхын насилин унутпайт эске алат ошондой эле ушул пикирлешип турат мисалы үчүн садыр нуркожоевич жапаровко чейин бир дагы президент өзү социалдык сетте отурган эмес азыр социалдык тармактардан айтып атпайбы президенттин тегерегинделер эмнени карап отурат эмнеге айлык алып атат президент өзү жооп бергенге мажбур болуп атат деп бул президенттин өзүнүн жеке позициясы айрым учурда киши өзүнүн пикирлерин тигил же бул маселелерименен өзүнүн баракчасында жазып коюп атат эл менен түз байырлашууга кирип алган өзү ушундай режим иштейт ачык а элди уккула эмне үчүн бул бир киши айтса дагы ошого көңүл бурат бир киши айтса 5 киши айтса да ошого көңүл бурат айрым учурда өзү жазып өзү ал кишини эч ким муктаж кылдырбайт ал киши өзү ошондой режимде иштеген адам да көпчүлүк чоң ири державалардын президенттери деле өздөрүнүн твиттеринде тигил же мул ал эмес эл аралык маселелер боюнча дагы пикирлерин билдирип коюп атпайбы а президент болсо ички социалдык Ө, тармак жагындагы мындай оор маселелер боюнча талкуу башка жака кетип баратса өзүнүн пикирин билдирип менин оюм мындай деп жазып атат бирок президент ага териккен жок кайым айтышканга да териккен жок жанагындай суроолорго да териккен жок тегереги кадимкидей функционалдык милдеттер бөлүштүлөт кеңешчилер эмне кылат пресс катчысы эмне кылат баары бөлүшүлгөн да өз иштери менен жүргүзүп атат мурдаыга караганда азыр тартип аябай катуу бул жагынан караганда ошол социалдык сеттин ачык айкын болгону жакшы болуп жатат деген пикириңиз бар экен ал эми жанагындай ашыкча кара пиар ушак айың айтышуу же болбосо бир мамлекеттик чоң эле кызматта иштеген эки кишинин ошо социалдык тармак аркылуу бири бири менен кайым айтышууларына кандай баа бересиз эми сөз бөлө тұрған көрүнүш пайда болуп калгандан сөз шығатты. Uh -huh. Бұл бул тигинтип айтчы тигил бул мынтип айтты мен бир эки маселеге токтолуп кетким келет мисалы үчүн чек ара маселеси маселесі. Uh -huh. ара маселеси боюнча мамлекеттин атынан ким сүйлөп атат же чек ара маселелерин ким алып генерал камчы ташып, ал кишинин мойнуна жүктөлгөн күнү жашайт жашайт мына бір айтыш керек мамлекеттин атынан бул жерден ал ишендик кетирбеш керек деп көрүнгөн эле айта бер чек ара маселеси жана сырткы маселелер болгон жагдайда мамлекеттин атынан бир эле киши сүйлөш керек бир муштумдай болуп турушубуз керек мамлекеттин тигил же бул маселе боюнча көз карашы Бұл ешқандай комментарийге де жатпаш керек бұл жағынан өте катуу биримдикти ушул жерден көргөзүшүбүз керек біргіш киши айтыш керек чек мәселесі бойынша боюнча адистиги бар Ошо тармакты алып барған, ошоның жауапкершілігін мойнына алған киши ашық жариялап айтып тұруш керек мына президент сыртқы маселе бойынша ойын білдіріп атат айрым учерде соцсетте білдіріп билдирип айрым учерде өзүнүн пресс катчысы аркылуу билдирип атат чек ара генерал ташиев білдіріп атат мына ал киши башка буга чейинки кызматтардан айырмаланып мына ачык форматка которуп койду бүгүн мындай жолугуштум бүгүн мындай сөз болду бүгүн мындай кылабыз баткен областында төмөндөгүдөй социалдык тармактарды өнүктүрүп атабыз ушул маселе боюнча ал киши көп консультацияга президентке кирип турушат да чогуу анан коому тиги социалдык тармактарда аракеттер бар да кагыштырып койгонго сиз менен кеңешип туруп анан айттыбы же сиз мамлекеттин жетекчиси менен байланышпай эле өз пикирин билдирип андай жок бул жерде президентке тегерегиндегилер таасир беріп атат жанындагылардын жоготуңуз азыр урматтуу президент деп жазып атышат сиздин тегерегиңиздин баары сізді элден бөлді элден бузду деп. президент ушул ушунча 80 пайыз элдин добушу менен шайланып келип анан бир эки кишинин акылы менен жашамак беле президенттин иш графигинде топтар топтор өкмөттүк мамлекеттик борбордук органдардын жетекчилери менен жолугушуп турат андан кийин жөнөкөй предпринимательдер менен жолугушуп турат социалдык тармактан ардактуу адамдар менен жолугуп турат кадыры сиңген барқты адамдар менен жолугушуп турат өкмөт менен жолугушуп турат анан көп учурда сырткы иштер боюнча министр менен консультацияны күндө өткөрүп турат граница маселеси боюнча консультацияларды күнүгө өткөрүп турат ички маселелер боюнча тиешелүү министрликтер график менен чакырып сүйлөшүп турат анан эч кандай ал эч кимдин муктажына акылына шыбыраганына өзү да жактырбайт ушундай бир маселелер менен бир эле маселе боюнча шыбырап күүрөп келген кишилерди кабыл албайт өзү да башынан жактырбайт эч ким ал кишинин чечимдерине таасир бербейт адис катары маселелердин тармагын тутумун ичинде эмне маанидеги кеп болуп аткандарын тегерегинде кеңешчиси бар энергетика боюнча кеңешчиси бар коомдук байланыштар боюнча кеңешчиси бар эл менен байланышкан кеңешчиси ар биринен өзүнүн маалыматтарды гана алып турат мына бул жагдайда кырдаал мындай баратат деп ошонун негизинде президент чечим кабыл алып өзү сүйлөйт президентти көргөн адамдар сезет болуш керек мындай өз алдынча чечкиндүү адамдарға барып аткан адам катары өз алдынча адам ошон үчүн жанагындай экөөнү мындай от жактырып атат анан ортосунда пикир келишпа сөздөрдүн чыгып турушу мүмкүн бирок алардын басымдуу көпчүлүгүнө жол бербөө керек да мамлекетте өлкөбүздө биримдик керек да ошо эки маселе боюнча тиешелүү гана айлык алып иштеген эл алдында ант берген мен ушул ишти алып барам жоопкерчиликти мойнума алам жана кыргыз мыйзамдарынын негизинде жоопко тартууга даярмын деп ант беришти да мына ошол адамдар гана алып барыш керек мына hmm. өткөн окуяларда деле тиги казакстан менен болгон окуя болду баткен окуя болду мурдагылардан айырмаланып чар жайыт ар ким заявление кылган жок да байкадыңызбы адистер ғана сөйлеп атты ошол тармак генерал ташиев сөйлеп атты баткен тарабы боюнча сырткары министр боюнча эл аралык мамиле боюнча гана сүйлөшүп баары чогулушуп кеңешип турушат мындан келди жанагы президенттин жакын жанындагылар айланасындагылар аны бузуп жаман жолго алып барып атат деген сөздүн бул кандайдыр бир кызыктар күчтөр тараптан эле чыккан сөздөр болуп калат экен да себеби ошол сөз айтылганда президенттин жанындагылар бузуп атат жакындары бузуп атат дегенде кээ бир учурда сизди деле элестетип калышыбыз мүмкүн анткени бүгүн сиз канчалаган жерге барып президенттин атынан сүйлөп ошол кишинин атынан сыйлыктарды берип жана бир олуттуу жерлерге өз сөзүңүздү айтып келесиз да ошон үчүн сиз сыяктуу бир президенттин жанындагы улуу адам келип элге бул жөнүндө айтып бериш керек эле эми жогоруда айткан сөзүңүз менен түшүнүктүү болду бул жөн эле бир үчүнчү кызыктар тараптар ә, тарабынан айтылып жаткан сөздөр экен ушул жерден баса белгилеп кетейин туура конституцияда мамлекеттик катчы институту киргизилген мурда бул он бир жыл бул институт иштебей турду да анан жаңы келип кирип атат да президентке ар кандай иш чараларга маданий иш чараларга эл аралык мамилелер боюнча өтүп аткан семинарларга диний иш чараларга эл достугу жөнүндө өтүп аткан иш чараларга юбилейлерге аттуу баштуу даңктуу кыргызды даңазалаган адамдардын юбилейлери же алардын өткөн жылдын токсон жүз жылдыгына байланышкан иш чараларга президентти байма бай, бай чакырып турушат бул табигый жана туура көрүнүш егерде президент ушунун барына бара тұрған болсо анда иштегенге убактысы қалбай калат эле конституцияда жазылып тұрады, мамлекеттик катчы президенттің тапшырмасы менен иш алып барат деп Біз дайыма кеңешебиз ушул позицияны білдірсек тұра болобу урматтуу президент мен өзімдің сөзімді үшіндайларды айткан атам сізге сізге келген екен сиздин атыңыздан ушундай сөздерді айтсақ болобу деп сөзсүз түрдө қысқа чақан уақыттарда өзүбүздүн айта турган оюбузду сөзүбүздү жана позициябды бұл алабыз бул бир экинчиден айрым учурда түз эле мамлекеттик катышууга дагы чакыруу келип турат ушул жерге пикириңизди билдириңиз катышып коюңуз бул боюнча мамилеңиз кандай деп ә, анда дагы ә, мен президенттин ишине тоскоол ә, кылбастан таасир этпестен буга чейинки позицияларды эске алуу менен өзүм барып сүйлөп бүткөндөн сөз сөзсүз біз биз ә, президентке жаңы технологиянын жаңы коммуникативдик ыкмалардын негизинде ватсап менен твиттер менен байланыш билдирип коебуз Бұл иш өтті өттү иш жыйынтыгын билдирип турабыз то есть мамлекетте азыр катуу тартип орноп қалды. мунун барын елге жарыялап айта бербейбиз бірақ біздің аракеттерден деле көрсек болады, да емде маселен маселени айтып атат мисалы үчүн сырткы маселелер боюнча акылбек жапаров шыққан жоқ. руслан казакбаев айтып атат граница маселе боюнча министр без собез шыққан жоқ. генерал ташиев айтып атат биздин позиция бул маселе боюнча мындай тигил маселе боюнча тигиндей эми ошонун тегерегинде ар кандай саясий талан тартыштар болуп атпайбы ал боло берсин эл өзү тандап алат себеп дегенде генерал ачык форматта иштеп атат мындай жолуктум мындай болду деп ар бир нерсеге түшүндүрүүсүн берип атат катып койгон жок жашырып койгон жок же болбосо секреттик режимге таянган жок да ошон үчүн элде жанагындай коо коомдук талкуу болуп атат пикир болгону жакшы айтып тургандары жакшы сайгылап биягын көргөзүп тургандары аябай жакшы да эми уктап жаткан коомго караганда тири кара коом өзүнүн тиги өкүмдарларынын баарын тартипке салып турган коом пикирин айтып турган коом жакшы да анан президент ошон үчүн ошол тармакта дагы өзүнүн ойлорун билдирип атпайбы ачык айты кал жайыткылган жок баардыгын системага салып анан айтып берип атпайбы мындан келди ар би ким өз тармагындагы ишти алып барса эле биздин мамлекетте бекем тартип баардыгы мыйзам чегинде болот экен деген пикирде калдык мындан кийинки дагы бир сизге бир олуттуу ушу мамлекеттик катчы катары бере кее турган суроо бул улуттар аралык мамилелер өзүңүзгө белгилүү болгондой сиздин отуз жылдык тажрыйбаңызда биздин кыргызстанда көптөгөн улуттар жашайт ұғытта, ошол улуттар аралык мамилелерге ә, сиз жана ә, ошондой эле кошуна өлкөлөр менен биздин мамилелерге сиз кандай баа берип абдан туура маани бересиз мен ушул жерден ошол идеология тармагына алып барып аткан катчы катары тарыхчы катары айта кетчү нерсе бул өтө кылдат өтө үзүлүп кете тургандай болгон кылдат сүйлөй турган кылдат талдай турган маселе да бизде улут байырқы мамиле байыркы бабабыздан эле біздің дастандарда биздин манас сыяктуу нарқ нарық, насилибизде каныбызга сиңген да анан улут аралык мамиледе ата бабаларыбыз өтө ийкемдүүлүктү көргөзүшкөн протоколдық сый урматты көргөзүүнүн туу чокусун көргөзүшкөн кызыл тууну алдырғыла, көк кеңешип жүйөлөшүп кепти чече турган билармандар келе аткан экен деп желектин түрү менен дагы мамиле күтүшкөн да жигиттерди алдынан тостуруп кыргызда чабарман деген сөз бар тиги казактын баланча деген султаны биздин бир чоң адамыбыз менен бий же манасыбыз менен жолуккан аткан экен деп анан алдынан чабарман чаптырышкан ал барып қандай тозылат, қайсы желектер көтерілет, кайсыл боз үйге түшүрүлөт кандай союшу даярдалып атат mm -hmm. ошондон бери билдирип айтып ойышқан. уже mm -hmm. бизге мейманга келаткан башка улуттун өкүлү аны қандай азем менен қандай салтанат менен тосуп сезген mm -hmm. мисалы үчүн шабдан батырдағы ә, балықшының башында элдердин баарын чогултканда байзак келатканда өзүнчө ат чаптырып өзүнчө тууларды асабаларды көтөртүп Қадыр барқына, баркына зоболосуна эл ичиндеги ордуна жараша ошого сый урматты көргөзүп анан иреттеп аларга орындарды иреттеп ошол эле учурда азыркыдагыдай эле мамлекеттік протокол биздин қанымызда болгон өте қылдат қылған. Қызыл, кыргыздын қызыл байрағы көпчүлүк үшірді орданың башында тұрған турган улуттук белгілі катары белгилүү болсо конок қара түшкенде, қайғы түшкенде, соғы шақы акыбалы болсо тулардың өңі дағы, анын ә, сайылып тұрғанын дағы, баа веріп, маани веріп тұрған. Ә, мына ашында деп айтып көк жайнап жаткан калайык атка минди шартылдап арасында казак бар өзбек бар баарын айтып атат кимди ошондо жайнаган туу жалпылдап жалпы журтка жаркылдап деп мына ар биринин кадыр баркын ордун мамиленин баарын ошондон билгизип атпайбы эң орчундуу маселелер дайыма кыргыз журттулугунда боз үйдүн ичинде сый абанда төрдө отурушуп эң олуттуу маселелер шаан шөкөттөн кийин тамак аш берип урматтоодон кийин дасторкон жыйылгандан кейін, кеңири отуруп алып сүйлөшүшкөн кеңири чечимдерге келишкен кудалашып турушкан ошол эле учурда жер алмашып турушкан жайыт алмашып турушкан чатакка жеткирбестен эле ошол бай бий деңгээлдердин негизинде бүткөн да бизде азыр улут аралык мамиле кандай ушул күнгө чейин кудайдын кулагы акыркы бир он он беш жылда кыргызстанда бир ушундай улут аралык тирешүү болуп кетипти же тигил улуттун өкүлү кыргызстандын бийлигине мындай акаараты бар экен же арманы бар экен ал бир саясий деңгээлге чыгып ушул эле соц тармактардын талкуусунун темасы болгон жок да аябай кубанышыбыз керек да бизде улуттар ассамблеясы бар ырдайлы кыргыз ырдарын деген долбоорлор бар мамлекеттик концерттерде иш чараларда бүгүнкү күндө дагы буга чейин дагы мамлекеттик администрация эске алып турат улуттук өкүлчүлдүктөрдү эске алар байма бай айрым мамлекеттик иш чараларг катышуунун тизмеси түзүлгөндө ошонун баары эске алынат анан бул упреждающий алдын алган саясаттын негизинде биз ушундай улут аралык мамиленин курчуп кетишине же анын чыгып кетишине жол бербей атабыз жол бергибиз да келбейт бүгүн кудайдын кулагы сүйүнсүн окумуштууларыбыздын арасында мамлекеттик жетекчилердин арасында деги эле орто деңгээлдеги ар кандай мамлекеттик органдардын жетекчилери корпусында корпусунда корейлерибиз орустарыбыз дунгандарыбыз баары аралашып эле жүрбөйбү бир да шыққан жоқ жокко майда чүйдө деңгээлде болушу мүмкүн бирок буга өзгөчө көңүл буруп жолугуп мамлекетте кандай иш тараптар ошол тилдерге которулуп баары жетип тургандыгында болуп атпайбы ар бирине бирдей мамиле болгондугунда болуп атат муну ачык айтышыбыз керек абдан тыкат кылдат саясат жүргүзүлүп атат ошон үчүн улут аралык мамиле оркоюп биздин тарыхыбызда же саясий айдынга чыга элек сөзіңізге аралжы мысалы үшін мына қазақ барсаң ол жерде сөз жок казак тилинде сүйлөшүңөр керек деген бир буйрук сыяктуу бар деп сезем да анткени алар баардыгы казак тилинде сүйлөшөт ал эми биздин эркин мамлекетте кыргызстанда бизде андай басым жок э баардыгы өз каалаган тилинде сүйлөп кааласа кыргызчаны үйрөнүп кааласа өз тилинде сүйлөп келишет деген сыяктуу тура дагы биздин бир ошол биздин мамлекеттин ичинде жашап жаткан ар кайсы улуттарга жасаган бир сый мамилебиз болуш керек деп ойлойм ошол үчүн кыргыз айтып атпайбы сыйга сый сыр аякка бал қандай мамиле кылсаң ошондой мамилеге дуушар боласың деп mm Бізде -hmm. кеменгерлік, айкөлдүк қанымызға сиңген тоолук ел болобуз қырғыз тілінде, расмий тилде жана башка тилдерге аябай тоу менен мамиле кылып қысымға калбаш керек жана ал тилдердин өнүгүшүнө дагы шарттарды түзіш керек деп негізге негизги документибизде конституцияда жазылып анан кыргыз тилинде азыркы мамлекеттик тил комиссиясы дагы абдан жакшы э, позицияда иш алып барып атат кыргыз тили кыргызстандын ичинде э, кыргыз ичиндеги улуттардын арасында эл аралык э, баарлашуунун тили болуш керек мурда советтер союзунун учурунда орус тили язык межнационального общения деп концепция бар эле азыр болсо кыргызстандын ичинде кыргыз улут аралык мамиленин тили деген ураанды айтып атышат аябай жакшы ураан биздин тилди үйрөнүп биздинде сүйлөгөн жақшы жакшы бізді бизде орус орыс азаматтарыбыз орыс тилдүү жетекчилерибиз дагы а дегенде башына башында қырышша сүйлеп, анан немі менің ойымды, ұрықсат берсеніздер, расмий тілді ұлантайын деп ушундай жақшы маданиятты кейірі атышат да тіл ары тил үйрөндагы үйрөнүп атышат ушундай мисалдар көп да анан бизде конституцияда эки тил жазылгандан кийи расмий тил анан мамлекетти тил дей мамлекеттик тилде биринчи экинчи тилде расмий тилде иш кагаздары жүргүзүлөт көпчүлүк учурда азыр акыркы кездери кабинет министринин иши дагы мамлекеттик тилде өтүп атат жыйындын баары мамлекеттик тилде өтүп атат ошол эле учурда ошо жыйын уюштургандар сөз түрдө кайсы улуттун өкүлү турса ошого синхрондук тилмечтик ишти түз эле жүргүзүп атабыз эч кандай уже мурдагыдай мұр, тапшырма болбойт уже түз эле синхрондук котормо орнотулат орус тилинде болобу түрк тилинде болобу ким кандай тилди котормону талап кылса катышуучу сөзсүз эле ыкчам жана чукул эле убакытты уюштуруп коюшат себеп дегенде бүгүнкү технология ошого жол берди азыр котормолорду беспроводной кулагыбыз кыйлып алып эле басып жүрө беребиз дагы котормону уга беребиз ошол милдеттүү түрдө бул иш чаралар киргизилген да эчак элечи бүгүн абдан өнүгүп атат президенттин жыйындарында президент дайыма кыргыз тилинде өткөрөт өкмөттүн төрагасы акылбек жапаров дайыма кыргыз тилинде өткөрөт көп публичный саясатчыларыбыз жогорку кеңеш жогорку сот көптөгөн публи танымал элге көрінген төбөсү көрүнгөн саясаларыдын баары тең кыргызча сүйлөп атышпайбы муну улантыш керек күчөтүш керек баардык тилдердин өнүгүшүнө шарт түзүп мүмкүнчүлүк беріп, өзүбүздүн тилибизди дилибизди эч качан унутпашыбыз керек ким экенибизди унутпашыбыз керек биздин манасыбыз наркыбыз тилибиз кайсы тилде укумдан тукумга жеткенин унутпашыбыз керек дагы бир айта кетчү нерсе бул нерсени биз сөз жок сизге суроо салышыбыз керек анткени бүгүн коомчулукта ошол нерсе бир кичине бир айыкпаган дартка чалдыгып бара жаткандай сезилип жатабыз башка көп өнүккөн өлкөлөрдү карасаң мамлекет башчысын бат бат алмаштырууда бир майнап жагын байкадык та биз деген биз жана бир ушундай бир кыргыз тарыхында башынан кечирип өткөн кайра кайра мына революциялардын болушу өлкө башчылардын алмашышы бул биздин келечекте өсүп өнүшүбүзгө жакшы бир майнап алып келбейт экен деген түшүнүккө келдик мен бул жөнүндө өлкө башчысынын өзүнө да айттым эле бүгүн бизде менімше ең негізгісі жанагы балық башынан деп деп коет Ошо ең башынан башкы негизги максатыбыз өлкө башчысынын алмашпашы же болбосо биз бир өлкө келген өлкө башчысын сыйлап ошол кишиге жетишпеген жерине жардам берип билген жеринен акыл алып өсүп өнүшүбүзгө ушо сиздин көз карашыңыз кандай сиз жакшы суроо бердиңиз анан андан да жакшы сурооңузга жоопторду да айта кеттиңиз маға мага жакшы жардам қойдыңыз койдуңуз Бұға буга чейинки садыр нуркожоевич жапаровко чейинки президенттер тууралуу же саясаты тууралуу эч нерсе айткым келбейт мамлекеттик кызматкер катары тартипке көнгөн адам катары ал учур өттү мен бүгүнкү иштешип аткан президент садыр жапаров жөнүндө айтып өтөйүн ошо мен сурайын деген жанаг тез тез алмашуудан майнап чыкпай жаткандыгына Ә, менин оюмча баары эле жакшы тилек менен келет элди өнүктүрүүнү өні. анан тилекке каршы аны ишке ашырууда ар кандай саясий күчтөрдүн таасиринде калып тигил же бул жаққа ооп кетиши ыктымал болушу мүмкүн бүгүнкү күндөгү президент менен мен бир жыл администрациясын жетектеп азыр гос секретарлык кызматты аркалап аткандан бери жанында жакын жүргөн адам катары төмөндөгүлөрдү белгилей кетким келет биринчиден бул аябай көп окуйт экен кийинки кездери окуганга көп убакыт болгондо дагы эски саясий документтерге кызыгып окуп атат бул бир анан мурдагы саясий жетекчилердин ишмерлигине аябай баа берди алардын айрым усубалиевдин суу жөнүндө көтөрүлгөндөгү маселе ә, абсамат масалиевдин мамлекеттик кызматтагы тартип жөнүндөгү маселеси ә, жусуп абдырахмановдундн жанагы күндөлүгүн кадимкидей барактап окуп чыкты да ошуга убакыт таап айрым учурда отура калып ошо окуганга көңүл бурдум бул бир Екіншіден, мамлекеттік бюджет азыркы келген кабинет ә, министрге қату тапшырманы қойды. бізде қандай мүмкүнчүлүктөр бар қанчаға көтері алауыз. Ә, өкпет тараптан ал кишиге сунуш айтылды таможняны тартипке салсак салык маданиятын тартипке салсак бизнесмендердин колун эркинирээк коюп орто бизнести өнүктүрсөк жаңы чакан кестерде курулуп атат жаңы аянттар салынып атат цехтер заводдор ачылып атат ушуларга салык жагынан жеңилдик дүркүндө өстүрүп алсак анан кийин биз бюджеттен төмөндөгүдөй төрт жүз миллиард сомго жеткендей мүмкүнчүлүгүбүз түзүлөт деди мында президент кандай кадамдарга барды taşımajına menen yol kuşunu uyuşturdu. Sağlık kısmatları menen yol kuşunu uyuşturdu. Bizge ters, bizneske ters tasirin teyizi vatkan ayrım tekşerici çorgunlar da çok ko çıkardı. Finansoy politikaya gelir tekşerici çorgunlar da keskin türde azayttı. Eki cüm aydan giyen kayra yolukta da sunuşların kavul aldı. Andan giyen ökbet menen konsultasyon gördü dağı e, özünün pikirin bildirdi. Sizge kança gündük monat vakit versek bulut. Bunda şartlar tüzüldü. таможня бул режимде атат салык жыйноо мындай режимде иштеп атат дегенден кийин мына бүгүнкү көрсөткүчтөр биринчи жолу акыркы он жылдын ичинде мамлекеттик бюджет профицит менен чыгып атат ошон үчүн биздин өкмөтүбүз айтып атат биз айлыктарды көтөрөбүз мугалимдердин кесибин ушундай ардактуу кылабыз ар ким мугалим болгусу келет деген деңгээлге чейин жеткиребиз квартираларды мына жанагы алдын ала мурда отуз пайызын төлөп анан кийин калганын 10 жыл 15 беш жылга бөлүп деген ипотечный үй алып атышпайбы ошонун mm -hmm. алдыңкысын жоюп койбодубу отуз 30 төлөбөй эле түз андан дагы президент өткөндө дагы бир кадамдарга барды көпчүлүк элибиз жанаг майда мик организациялардан майда чүйдө карыздарды алып ал карыздар ошол адамдар өз дагы оор экен президент өзүнүн буйругу менен тапшырмасы менен 100 миңге чейинки алган кредиттин бар мамлекеттин эсебинен жааны жоюп жибербедиби социалдык жактан уязвимый деп коебуз мындай өтө акыбалы начар жашаган бизнеси жок бала чакасы аз камсыз болгон үй бүлөр эки эсе андан кийин жаңы жылда үч эсеге көтөрбөдүбү алердин баарын мындай чечкиндүү шарттарга барыш үчүн аркасында чечкиндүү жакшы эмне болуш керек акча салынган капчык болуш керек аныбыз тургандан кийин президент ошондой чечимдерге кетти андан кийин эмне кылды президент Чақан кесті салам деген ішкерлерді чогултту эмне проблемалар тұрат алдыңарда салғанға эмне тоскоол болуп атат аларды укту ал жолугушууну бүз бүт кыргызстанга трансляция кылып көргөздүк электрлердин пикирлерин көргөздүк бизнесмендердин пикирлерин көргөздүк президент ошол эле учурда бир аз күндөн кийин эле энерго сектор менен жолукту жергиликтүү аймактар менен жолукту тиешелүү указдарга кол койду азыр курула баштады жаңы иш орундар түзүлө башта бюджет жаратуучу ишканалар пайда боло баштады мына эки жүздөнр бир жылдын ичинде эки жүздөн ашуун ишканаларды ишке кириздик көптөгөн жумушчу орундар түзүлдү эң негизгиси қайсыр бир айыл чарба жагынан кандай маданият тармак эме өсүмдүк өсүп атса картошка жыйнаган жер кызылча сахарный кызылча жыйнаган ошо жерлерге ишканаларды кура баштадык ташымай жок азыр маселени президент кандай коюп атат мына соң кара кечеде ошол жерде тезте курсак деген ой пикирин азыр mm -hmm. баягы орусча айтканда вынашивает азыра айтканда ошону ойлонуп жүрөт жолдордун mm -hmm. баарын кыдырып келди базарлардын баарына баалардын баарын кыдырып келди кымындай ишканалардын баарына жолугуп угуп келип мурда күнү өкмөт төрагасына тапшырма берилди мына Анан эң дагы бир белгилей кетчү нерсе кайсы жерге барып жолугуп келсе эки айдан кийин кайра ошол жерге барып жыйынтыгын угуп атат эмне болду мен эки ай мурда тапшырма бердим эле мына могул логистикалык центр курулуш керек эле бул мектептин курулушу башталыш керек эле бул жол бүтүш керек эле эки ай мурда сиз менен жолуктум эле урматтуу өкүл деп кайра кыдырып келип экинчи жолу кыдырып келип анан тапшырмаларды күчөтүп атпайбы ошонун негизинде айрым жетекчилер кызматтан кетип атат айрым жетекчилер кызматка келип атат анан мұның барын айтқанға уақыт жетпеді мен мунун барын қылып атам деп же президент өзү айтқанда эл кандай кабыл алышы мүмкүн өткөн бир мен жария қылдым осындай иштер азыр болса мына контрольный деп коет қайра көзөмөл қайра қыдырып кыдырып келип азыр президент қыдырып келген чү боорундагы ишханалар уже билишет да эки айдан кийин кайра президент менен жолугуп каларын форматта қайра жолугушат да мына биринчи жолу ушундай иш шараларды автобустарды мына бір автобус чыгарса ошоға президенттин сүйінгенін айтпаңыз Мен өлкөмдө менин граждандарым біздің кыргызстан автобус жасап атышат баладай сүйүнүп жүрөт го эмне жардам Қандай кандай шарттарды түзөлүк бишкектин мэри кел Бардық шарттарды түз деп мына карап отурдуңар го көрүп отурдуңар го кымындай жаңылыкка аябай кубанатанан колдооо алып атат ушундай аракеттердин мунун жыйынтыгы келип бүгүн өлкө башчысы эл менен бир тыгыз байланышта ошолордун көйгөйлөрүн өзүнүн ички дүйнөсү менен сезип жаткандыгынан кабар берип жатат менимче мен ойлойм биз баарыбыз мына социалдык тармактан журналисттер негизи эле жанындагы адамдар деп дагы айтып кетким келет биз бул боюнча өлкө башчына жардам беришибиз керек жанагы эле менин оюм биз жанагындай биз өлкө башчысын бат бат алмаштыргандан эч кандай майнап жыйынтык чыкпай жаткандыгынын бир негизи эми сөзүбүздүн аягында сүйүнбек мырза биз деген ушул сизди чыгармачыл адам катары дагы ушул мамлекетте отуз жыл кызмат кылган инсан катары дагы сизди мамлекеттик кызматт мамлекеттик кызматта мамлекеттик оо кызматта иштеген инсан катары биздин бир олуттуу сурообуз бул суроону менимче бир эле мен эмес жалпы кыргыз эли сизге бериши мүмкүн эле биз кыргыз эли кандай эл болушубуз керек кандай улут болушубуз керек кантип өнүгүп өсүшүбүз керек маданият жагынан кандайбеш 5 чогулса дагы 500 жүз киши чогулса дагы биздин маданиятыбыз мындай болуш керек бирок меникиден башка дагы пикирлерге орун берип атабыз да мамлекет катчы мындай деп айтса жоқ мындай болуш деген пікірлерге да ә, айтып Біріншіден президент өткөндө айтып өтті. кыргызстан ә, жаңы Қырғыстанды курабыз деген ураан таштады жаңы Қырғыстанды курабыз деп анын ішінен Қырғыстан интернационалдық саясатты так чын жүрөктөн кошуналык сый мамиле менен өткөрөбүз деген урааныбыз бар кыргызстан таштандысыз өлкө таза өлкөбүз экологияга сиз деп мамиле кылабыз деген ураандарды таштап атабыз кыргызстан ата бабабыздан келген асыл ә, нарктарыбызды унутпай улантып аларды санариптештирип келечектеги муундарга жеткирип жана бүгүнкү күндөгү акыбалга байланыштырып ә, алып өтөбүз бабаларыбыздын нархтарынын баарын даңазалайбыз тарыхыбызга изилдөөлөрдү жүргүзөбүз улут аралык мамиле бизде абдан кылдат жүргүзүлөт башка улуттар менен сый мамиледе болобуз деген ураандар менен иштешибиз керек жашашыбыз керек анан ушул күндө ушу күндө мына кандай өлкөнү президент кабыл алды өткөндө сиз билесиз жыйырманчы жылыка тогуз айга чейин мамлекет иштеген жок баарыбыз тең локдаунда жанагы эмеде жаттык ковидтен акыбалын ешке чыга албай қалдық алты метр атабыз тұрған атауызға бара албай Мұна мына ошондой өлкөнү жыйырманчы жыл октябрда кабыл алып атат жыйырма биринчи жылы октябрь айындагы көрсөткүчтөр менен салыштырганда эле эмне деген күжүрмөндүк иш аракет болду мына колдойлук өлкөнүн жаңы өнүгүп аткан тармагын колдойлук Ә, президенттин чечимдерине сый мамиле кылалык өкмөттүн чечимдерине сый аруу мамилелерге колдоо алалык албетте көп пикирлердин болушу жакшы аларды дагы эске алабыз аны айтып өттүм го ә, президенттин тиешелүү бөлүмдөрү ә, анализдеп президентке киргизип атат президент өзү ошол жакты тыгы чоочун киши эмес да президенттиги силердин жанагы социалдык араңардан ә, ә, эле сурооңорду угуп атат өзү жазып атат бізге тапшырма берип атат айлан алық, бақтылы бактылуу айлан алық, жақшылықтары көп айлан алық. Бізді маалымат айдыңында көптеген жақшы қабарларында тең ата жаман қаварлар менен андан да кылып жарыялап туралык биздин сайттарда тилекке каршы жок болду чыр чыкты өрт чыкты чабылды деген маалыматтар өтө көп ал маалымат дагы бүгүнкү күндө болушу зарыл болуш керек ошону менен қатар, катар биздинм социалдык тармагыбыздагы мейкиндик ма маалымат мейкиндигинде иштеген адамдар жакшы жаңылыктарды көбөйтүшүбүз керек өнүгүп аткан өлкө қатары, алдыга кадам шилтеген өлкө катары мына бүгүнкү шарттарды эле карасак бюджетибизден баштап ишканалардын баш көтөргөнүнөн баштап ә, жеке ишкерлердин баш көтөргөнүнөн баштап орто бизнеске өзгөчө мамиле болгондугунан баштап ушунун баарын колдоого алышыбыз керек Бұл негизги идеологиялык саясат ушул ушунун баарын даңазалап жарыялап элге айтып туруш керек Негізгі милдеттердин бірі деп ушуну айтам анан бүгін сиз менен абдан куштармын Сіздің көрүүчүлөргө чоң салам суроолор болсо ушул сайтка жөнөтүп койсоңуздар дағы жоопторду беріп тықыр байланышта болобуз да да чоң рахмат сүйүнбек Мұрза, мына көптөн бері күттіріп, сұрантып чындығында эле мен берген бүгін көп суроолор біздің көрүүчүлөрдүн да атынан келген Менің акыркы суроомо сиздин жообуңуз мындан келди биз кубаттуу мыйзамга баш ийген барктуу нарктуу эл болушубуз керек деген жообуңуз мага абдан жакты буга чейин көп учурда президенттер ак үйдөгүлөр өзүнчө эле бир жерге вакуумга кирип жамынып алат алар эл эмне кылып атканын эл билбейт а элдин аң сезиминде алар ал жерде акча жеп эле байып өз чөнтөктөрүн толтуруп жатат деген пикирлер көп айтылчу сиздин сөзүңүзгө аралжы бүгүн баардыгы ачык президент өзү баш болуп өлкө башчылары өздөрү баш болуп ачык социалдык сеттерде эл менен тыгыз байланышып отурат же болбосо элди аралап жүргөндө деле эл каалаган суроосун берип ой пикирин айта алат бүгүнкү маегибиз биздики дагы ачык айкын жакшы болду ошол мен жогоруда айтып кеткендей жамынып бекинип отуруп албастан сиз ушул мамлекеттик катчы катары келип мындан ары дагы биздин көрүүчүлөр менен пикир алмашып турушуңузду суранат элек рахмат бүгүнкү акыбалыбызды бүгүнкү өнүгүп аткан баш көтөрүп калган шер ала түшкөн акыбалыбызды даңазалап туралык сиз экөөбүз биригип эл кыдырып туралык мен айтып атайм беш киши болсо да барам беш жүз киши да барам көп жерден ә, мындай катуу сын пикир угуп келип атам көп жерден катуу катуу курч сөздөрдү угуп келип атам көп жерден жакшы ийгиликтерге ә, жетишип сүйлөшө алып атабыз биз ага карабайбыз ә, президентти туурап биз дагы бара беребиз элге mm -hmm. жолугуп пікірлерін жазып келіп, айта беребиз даңазалай беребиз жакшысын шығарып жаманын қатып дегендей бирок жамандын арасында орчундуу түз ниети таза пікірлер болса ага орын беріп, аларды мамлекеттік саясаттын негізгі программаларына кошконго аракет кылабыз Біз ошону кылып атабыз мына азыр кээ бир топторду кабыл ала баштадым айылдарда санжыра маданий борборлорун кура баштайбыз деди аябай толық колдоог алдым ал жерге кимдер чогулат нарктуулар салттуулар илимпоздор эми айылдарда мектеп анан мечит болуп калды да клубтардын баары жокко дээрлик болуп кетти китепканалар ачылбай калды мына ошолор боюнча китепканачылар менен жолугушуп чыктым алар дагы ушундай китеп каравандарын уюштурабыз деп атат маданий борборлорду курабыз деп атат мурдагы салттарды жандандырып элге жарыялап турабыз деп атат мамлекеттин ынтымактыгын таалайлыгын бактылуулугун көздөгөн сериалдарды тартабыз деген сунуштар келип өтөт аттуу баштуу адамдарыбыздан илим биз жака жүзү менен бурулуп атат эки жолу илимий чөйрө менен жолугуштум сунуштарын берип атат айыл чарба тармагына өндүрүш тармагына өнөр жай тармагына мындай сунуштарды бере баштады жандануу башталып кетти да ушуну колдоп ушуну өнүктүрүп алсак ушу экөөбүздүн милдетибиз элге айтып туралык балким бул көрүүдөн кийин бир канча сын пикирлер келиши мүмкүн ошону мага жеткирип койсоңуз убагында айрымдарына жолугушайын жооп берейин же болбосо өздөрүнөн акыл угайын кеңешейин мына ушундай кылып иштейлик чоң рахмат сизге абдан чоң рахмат ушу мамлекеттин өнүгүшү үчүн сиз ушундай сиздин ишиңизге ийгилик каалайлы анткени сиздей инсандар көп болсо мен ойлойм биздин эртеңки келечегибиз жакшы болот деп дагы бир жолу маегиңизге рахмат